Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, урматтуу көрүүчүлөр, авто сүйүүчүлөр, коллегалар! Бизде кезектеги автоунаабыз Ford Galaxy, 2015 жылкы, эки объем, турбо дизель туугандар. Документ боюнча, акебиз? Таза документ. Таза документ, страховка таза. Таза. Кош турат, ишти кылат. Кош турат, ишти кыла берет. Барып, ошо ИПшникке барып жолуктурам, сүйлөштүрөм, ошол иштесе боло берет, кааласа чыгарып кете берет. 570 000 торг болот. Торг. Жакшы, өтө сонун, туугандар. Сырты боюнча мен бир сыйра айтып коеюн, акебиз капотту ачып тура берсин. Мындай анча мынча кемчиликтери бар, эми айдалган машинелерде болот, туугандар, ооба. Тийген эмес эч нерсе. Так, анан мына крылосунда мага чейин болгон дейт, эми ушундай анча мынча кемчиликтер болот. Эми таксиде айдалган машинелерди билесиздер, туугандар. Алдыңкы крылодо, ого, мотор жакты жылдыратып чыккан жерлери таштап. Жок, бирок таза. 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 Жасай турган эч жери жок. Эми айтам, ону келгенде өзүм сүйлөшөм, ким алат, ошо бар айтам да, мен олорду айтып эле сатам. Айыбын айтып эле саткан жакшы. Ай, өзүнө айтам, ошо ким мага жанагы кылсын. Ол, туугандар, угуп атасыздар. Машинаны көрсүн. Машинени келип көрөсүздөр, анан жасай турган жерлерин айтат. Мындай жери жок, жасай турган жерин айтам, эмнелер кылыш. Учурда зимний баллондо. Зимний баллон. Төртөө чек. Эми ички салону боюнча кеттик. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгүсү бар. Йо, бисмилля рахмани рахим. Азыр от алдырып көрөбүз. Бисмилля рахмани рахим. Так, ички салону боюнча фаранын выключательдери, корректировка фара, мультироль, мафону, климат контроль бар экен, подогрев Кондиционер иштейт. сиденья, кондиционер иштейт экен. Так, ручник бар жогу законный, туугандар. Ушу лобовойунда аз маз трещинасы бар экен, көрүп турасыздар. Так, эми ортоңку ряд боюнча электропакет, сиденьялар четкий экен, мындай аккуратный, чехол кийгизилиптир. Жакшы, өтө сонун. Буюрса, акебизге байланышка чыга бересиздер, байланышка чыга бересиздер. Буюрса, бул жерде үч тариф болот: эконом, семиместный, анан детский болот. Азыр буларга грузовой бербей калган, а буларга? Азыр бербейт. Азыр бербейт. Юлдан жапты, азыр жок грузовой. Азыр жапты, э. Жакшы, туугандар, акебиздин номерин видеонун темасынан тапсаңыздар болот. Чалып, байланышып, машинени алып эле только иштетиш керек экен. Жаңы жылга чейин ишти алыш керек, туугандар. Иштеп калайлы, аракет кылып иштеп иштеп, анан мекенге кетели буюрса. Мына ушундай, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.